Катар эмири Кыргызстанга келет. Ага карата 3000 милиция кызматкери күчөтүлгөн тартипте иштейт. Жол куруу үчүн бөлүнгөн каражатты кымырып алгандар аныкталды. 10 өлкө катышкан тамагаш фестивали старт алды. 6-7 июнь гүндөрү Катардын эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Тани мамлекеттик сапар менен Кыргызстанга келет. Буга байланыштуу Ички иштер министрлиги коомдук тартипти жогорку деңгээлде камсыздоо боюнча чараларды көрүп жатат. Мекемеден кабарлашкандай, учурда ыкчам штаб түзүлүп, ички иштер органдарынын күчтөрүн жана каражаттарын эсептөө жүргүзүлдү. Бул күндөрү 3000ге жакын милиция кызматкери күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөшөт. Белгилей кетсек, сапардын алкагында өлкө башчы Садыр Жапаров, Шейх Тамим бин Хамад Аль-Тани менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрөт. Мамлекет башчылар кызматташтыктын учурдагы маселелерин, аны өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашат. 1 июндан 1 сентябрга чейин саат 10-20 нөл-нөлгө чейин абанын температурасы 28 градуска жеткенде жана андан жогору болгондо Бишкек шаарында жүк ташуучу унаалардын жүрүшүнө чектөө киргизилет. Маалыматка караганда салмагы 18 тоннадан ашкан оор жана чоң габариттүү унаалардын жүрүшүнө убактылуу чектөө киргизилди. Тыюу салуу тиешелүү уруксаттардын негизинде адамдарды, гуманитардык жардамдарды көлөмдүү жана атайын жүктөрдү ташыган унааларга жайылтылбайт. Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы менен биргеликте шаардын айланасына кошумча жол белгилерин орнотот. Кыргызстандын Тажикстандагы элчиси Эрлан Абдылдаев 2 июнда Тажикстандын башкы прокурорунун орун басары Дилшот Талбакзода менен жолугушту. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Мекемеден кабарлашкандай, жолугушууда Тажикстанда жүргөн кыргызстандыктардын укуктарынын корголушу жана бул өлкөдө соттолуп жазасын өтөп жаткан кыргыз жарандарын Кыргызстандын абактарына которуу маселеси көтөрүлдү. Тышкы иштер министрлиги Тажикстанда канча кыргыз жараны абакта жатканын тактаган жок. Кыргызстандын Башкы прокуратурасы 2022 жылы Тажикстанда 10 ашык кыргызстандык соттолуп жазасын өтөп жатканын маалымдаган. Кыргызстанда кызылча оорусу соңку бир айда 2 эсе көбөйдү. Бул тууралуу Республикалык иммунопрофилактика борборунан билдиришти. Бир ай мурда жыл башынан берки көрсөткүч 265 бейтап болчу. Ал эми былтыр бир жыл ичинде бир гана бейтап катталгандыгы расмий маалымдалган. Ооруп жаткандардын көбү балдар, 187'си бирге чыга элек ымыркайлар. Кызылча аба аркылуу жугуучу өтө жугуштуу жана оор илдет. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул оорудан жыл сайын 100 миңдеген адам каза болуп жатат. Алардын көбү 5 жашка чыга элек наристелер экенин айтып келет. Бишкек Каравалта унаа жолун курууда 104 миллион сомду кымырып алышкан. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматка ылайык 450 көчө жарыктандыруу үчүн лампалары бар метал мамылардын, 36 парапеттин 2 аялдаманын, орнотулган темир торлордун, А тибиндеги асфальт бетондун жана башка мүлктүн жетишсиздиги, ошондой эле жолго жыштыгы төмөн болгон асфальт төшөлгөндүгү аныкталган. Натыйжада мамлекетке 104 миллион 81600 сомдук материалдык зыян келтирилген. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу жана коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануусу беренелери менен кылмыш иш козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Баткенде чек араны мыйзамсыз бузуп өткөн 3 чет өлкөлүк жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, чет өлкөнүн жарандары Кыргызстандын кайтарууда турган мамлекеттик чек арасын бузуп өтүп, Баткен облусунун аймагында жүргөн жеринен кармалышкан. Учурда аларга карата кылмыш иши козголуп, убактылуу кармоо жайына киргизилген. Тергөө амалдары уланууда. Түрксой эл аралык уюму Супара этнокомплекси менен биргеликте жалпы түрк кулинария адистер менен бирге тамагаш фестивалин өткөрүп жатат. Бул тууралуу 7-чи каналдын кабарчысы жеринен билдирди. Иш чарага 10 өлкөдөн атактуу ашпозчулар катышат. Фестивалдын максаты түрк элдеринин тамагашын жайылтуу, гастрономиялык туризмди жандандыруу, унутта калган көөнө тамактарды жана тамагаш мурасына жаңы өңүт берүү. Калыстар тобу этнофестивалга делегация курамында келген адистерден турат. Алар азыркы учурда унут калган жана байыркы рецепттер менен жаңыдан жанданып жаткан тамак аштарга артыкчылык берет.